Талас облысының Талас айылында 17 ноябрь күні саат 14:30дар чамасында қатталған қату шамал мектептің спорт залының 120 шаршы метр чатырын ұшырған. Бұл туралы Өзгөче қырдаалдар министрлігінің басма сөз қызметі bildirdi. Ошондай эле Көктөбе мектептің 30 шаршы метр чатыры ұчқан. Баласару жана Қызыл жылды сайылдарында жайгашкан мектептердің да чатыры жабырқаған. 46 укмдин манас районунун өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы жана жарандык коргонуу комиссиясы иш алып барууда белгилей кетсек кара буура районунун мето станциясынын маалыматы боюнча райондун аймагында шамалдын ылдамдыгы секундасына жыйырма жыйырма беш метрди